Ассалому алейкум, урматтуу Москва шаарындагы биздин жалпы мекендештер! Биз сиздер менен бүгүн тазалык тууралуу бир аз сөз кылмакчыбыз. Тазалык бул ыймандын жарымы дейт. Аллах таза тазалыкты сүйөт дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам дагы тазалыкка өзгөчө маани берген. Себеби биздин күнүнө беш убак намазыбызда, ошол эле дааратыбызда, гусулубузда ар бир намаздын өзүнүн тартиби тууралуу биз толук маалымат албаганыбыздан, балким, биз кээ бирки учурда катачылык кетирип коебуз. Мына ошол катачылыктар болбоштугу үчүн биз сиздерди Абу Ханифа диний окуу борборунда күтөбүз. Мына ушул жерге келип, өзүңүздөр фыкхий китептерден толук маалымат алып окусаңыздар болот. Биз сиздерди окуу жайда күтөбүз. Келиңиздер, окуңуздар жана акыретиңиздер үчүн эң сонун пайда алыңыздар.